Бүт мына 87-жылкы инилерибиз 20 жылдык экен быйыл. Ушунча жамааттан, чалмалык туугандардан бата алалы деп ушунча элди бириктирип турат. Ушул дос үкаларыбызга Аллах Таалам тапкандарына берекесин берсин, өмүрлөрүнө береке берсин, үй бүлөсүнө, бир туугандарына дайым ушу Аллахтын дайым жакшылыктарын берсин, тапкандарын береке берип, ден соолуктары бекем болсун. Ушинтип ар дайым кыргыздын мыкты жигиттери болуп, биздин намысыбызды бекем кармаган, бийик кармаган жигиттердей болуп жүрө берсин. А мына жерден ушул аксакалдар бата берсеңиздер, мына 87. Алла Таала шексиз шүкүрлөр, мактоолор болсун. Ушул биздин жигиттер ушинтип биздин жааматка той өткөрүп берип атыптыр. Алла Таала ыраазы болсун силерге, тапканыңарга береке, адалдан болуп берекесин берсин. Үй бүлөңөр менен аман болгула, тынч болгула. Ушул жакында чоң маарака өткөрөсүңөр айылга барып, мааракени жакшы өткөргүлө, аман болгула, тынч болгула. Ушул жерде ойноп, ушул жерде бири бирибизге жөлөк таяк болуп жүргөн жамаатыбыз аман болсун, тынч бололу, жакшылыктар болсун. Ар бир жайым жолукканыбыз ушундай залдарда, оюн зооктордо болсун, а тынч бололу, жакшылыкта болсун. Жигиттер, аман болгула, тынч болгула. Силер да бизде өзүңөрдөн кичүү инелерден ушундай сый урмат көргүлө, бала чакадан сый урмат көргүлө. Ишиңер ар дайым ийгилик болуп, ушул биздин айылдын, биздин Кыргызстандын туусун желбиреткен чыгаан жигиттерден болуп жүрө бериңиз. Жаныбар келет. Амин. Келебиз. Мына бүгүн, кудай кааласа, 87 жигиттери той өткөзүп атат. Жакшы ниеттериңерди Алла кабыл кылсын. Бүгүн баарыңар жакшы оюн көрсөтүп, көңүл ачып кеттиле. Ушул балдардын өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун, бала чакасы менен аман болсун, эл журту менен аман болсун. Мына жакында 20 жыл өткөзөбүз, жакшы өткөзүп алсын да, күлүп жайнап барып, ойноп күлүп келишсин. Эмне дейбиз, баардыгыңарга ийгилик каалайбыз. آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Аллах Таала, мына 87-жылкы жигиттер, Аллахым, эң биринчи алтындай болгон башыңар аман болсун. Аллах Таала ыйманыңарды бакубат кылсын, кылган ибадаттарыңарды Аллах Таала кабыл кылсын. Үй бүлөңөрдө ар дайым тынччылык, аманчылык болушту Аллах Таала насип кылсын. Бала чакаларыңарды узур урмат көрүштү Аллах Таала насип кылсын. Аллахым жолуңарды ачык кылсын. Аллах Субханаху ва Тааладан кандай шариый максаттарыңар болсо, Аллахым өзү жеткирген болсун. Аллахтан жай отурган мына жамаатыбыз, агаларыбыз, инилерибиз, баардыгыңыздардын Аллахым кылган ибадаттарыңыздарды кабыл кылсын, жолуңуздарды ачык кылсын, үй бүлөңүздөрдө тынччылык, аманчылык, береке.